Орус тилинин макамы референдум аркылуу гана чечилет. Бул тууралуу Азаттык мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиянын башчысы Эгемберди Ирматов бүгүн билдирди. Анын айтымында тил маселесин талкуулаган илимий конференцияда орус тилинин макамын өзгөртүү боюнча сунуштар айтылган. Биз орус тилинин расмий деген макамын алып кое албайбыз, анткени ал конституцияда жазылган. Бул маселени референдум аркылуу Кыргызстан эли чечиши керек же депутаттардын демилгеси менен болот, деди Ирматов. Жалал-Абадтын Сузак районунда 8 даректе тинтүү жүргүзүлүп, Хизбут-Тахрир уюмуна таандык 250 даана экстремисттик материалдар табылган. Бул тууралуу Жалал-Абад облустук милициясынан билдиришти. Алынган материалдардын ичинде дисктер, аудио жана видео кассеталар, уюлдук телефондор, китеп жана баракчалар бар. Жалал-Абадда 529 адам Хизбут-Тахрир диний экстремисттик уюмунда мүчө катары каттоодо турат. Футбол боюнча Кыргызстандын улуттук курамасы Ооганстан менен болуучу жолдоштук беттешке даярдыктарын баштады. Оюн 31 мартта Ош шаарындагы Ахматбек Сүйүнбаев атындагы стадиондо өтөт. Футбол федерациясынан билдиришкендей, команда күн сайын эки мал машыгуудан өтүп жатат.